بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يبقى معنا الأصل الثالث من الأصول الثلاثة معرفة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Yemi biz hazır 3. 3 negizden 3. sakır kısa cettik. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i tanı. Tüs'al fil qabr an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Kabırda sen degen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cennet sorasın. Huwa Muhammed. Al degen Muhammed. İbn Abdillah. Abdullah'tın balası. İbn Abdülmuttalib. Muttalib, Abdülmuttalib'tin balası. İbn Haşim. Al Haşim'in oğlu. Ve Haşim min Kureyş. Haşim olsa bu Kureyş ordusundan. Ve Kureyş min el-Arab. Kureyş ordusu bu Araplardan. Vel Arab min zürriyet İsmail İbn İbrahim aleyhima ve ala nebiyyina sallallahu aleyhi ve sellem. Emi Kureyşler degen bu Araplar degen kaydan degende bu degen İbrahim. İbrahim'in oğlu degen İsmail. Жана ага жана пайгамбар салсамга барына саламдар болсун ошонун урпактарынан чыккан эл. Лаху минал умр 63 ам. Жана пайгамбар салсам 63 жыл өмүр жыл өмүр жашаган. 40 кабла нубува. 40 жыл пайгамбарлыкка чейин. Ва 23 набиян ва расула. Жана 23 жыл бул пайгамбар жана элчи болуп жашаган. Ова наби ва расул. Бул пайгамбар дагы элчи дагы. Аввал ма назал алейхи ва хуа наби аввал сурата аль-арак. Иқра бисми раббика аллази халак. Эң биринчи буга түшүгөн вахий бул аят деген ошол аят аркылуу бул пайгамбар болгон. Бул деген Алак сүрөсүнүн биринчи аяттары Иқра бисми раббика аллази халак окуң сени жараткан Роббиңдин аты менен деген. Ва аввал ма назаа алейхи ва хуа расул аввал сурата аль-муддаththир. Эми бул буга түшүрүлгөн Муддаththир сүрөсү аркылуу бул элчи болгон. Буиза иля ас-сакалейн аль-жин валь-инс. Бул эки дүйнөгө тең жаратылган эл жөнөтүлгөн бул эл адамдарга дагы жана жиндерге дагы. Ла юмкин ли ахадан йатахаллаф ан шариати ан-наби саллаллаху алейхи ва саллям. Кул ман тахаллаф ан шариати ан-наби саллаллаху алейхи ва саллям балагатху даъвату ан-наби саллаллаху алейхи ва саллям ва лям юмин би фа ху кафир куфр акбар. Яхуди насрани мажуси гайр. Жана пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям шариатынан эч бир маклук мындан четке чыгып кете албайт. Ким болбосун, эгерде иудей болбосун, христиан болбосун же башка бир капыр болбосун, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям шариат ага жеткенден кийин ага башы ийбесе бул капыр болот. Эле мааза ядуу. Ал эмнеге даават кылган? Ядуу ат-таухид ва андыр аниш-ширк. Ал таухидке чакырган жана ширктен кайтарган. Наам. Хал баллага хаза ад-дин? Наам валлах. Бул дин жеттиби? Ооба, Аллах менен касам ичебиз. Ва акмал Аллах бихи ад-дин. Ла юмкин ли ахадин ибтидаъ фи дин Аллах. Жана мунун дини толук болгон. Буга Аллах Таалага бул эч кандай динде бул толук керек жок. Улида би Макка. Меккеде төрөлгөн. Фарзат алейхи ас-салаат ал-мафруза лейлата ал-исра ва ал-миъраж индама урия биля ас-самаа ас-саабиа кабла ал-хижра би 3 синин. Жана Меккеде деген хижрат кылышына 3 жыл калганда деген Исра Мираж болуп ал 7-нчи асманга чейин көтөрүлгөндө ошол жактан ага деген 5 маал намаз ага фарз кылынган. Убада хажара ил Медина. Жана андан кийин Мединага хижрат кылган. Фарза тааля баракият шараа ил ислам ал жихад вал азан вал амр бил маруф ан нахь ал мункар. Жана Мединада ага исламдын башка буйруктары ошол жактан Мединада буйрулган. Мисалы жихад кылуу, мисалы азан айтуу же жакырыкка чыгуу же жамандыктан кайтаруу. Ва мата алейхи салату вассалам. Жана пайгамбар салсам өлгөн. هذا دينه عليه الصلاة والسلام. إني بقول بس عن الدين. والله لا خير إلا دل الأمة عليه. وأعظم الخير الذي دل عليه التوحيد. جنا بس الله من قسمي شوي توز. بير ده جاك شوك شوك بير أنا الله تلا بيرامر سام سويس فاقا قرصة بيتكن. والشر الذي حذرها منه الشرك. جنا وصل جاك شوك تر نين شو بقول توكيد جنا Пайгамбар салсам кайтарган баард кайтарган нерсенин жамандыктардан кайтарып кетти. Эми эң чоңу аларга ширк. Хариум бина ан натааллам сирата ан-наби саллаллаху алейхи ва саллям ва нуаллимха ал-аулад ва наншурха байна ан-нас. Жана биз сөзсүз деген пайгамбар салсамдын өмүрүн жана өмүрбаянын бала чакасын үйрөнүш керек жана ошону адамдар арасына жайылыш керек. Аш Аллах субхана ва тааля жамаана би набиина алейхи салату ва салам фил фирдаус ал-аала мин ал-жанна ва Аллаху аалам. Аллах таала баардыгысы деген фирдауска деген пайгамбар салсам менен чогултуп болсун. Аамен.